Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын хадиси бар. Ман зара кабра абавайхи. Ким ата энесинин кабрын зиярат кылган болсо, ау ахадихима, же болбосо бирөө тирүү, бирөөсү каза болду, бирөөсүнүн кабрын зиярат кыла турган болсо, фи кулли жумаатин, ар бир жума күнү, гуфира лаху, Аллах субхана таала баардык күнөөлөрүн кечирет. Ва катаба барран, аны Аллах субхана таала таквалардан кылып дейт. Аллах субхана таала периштелердин даргөйүндө жазып коет дейт. Ата эне адам баласына Алла Тааланын рахматына, Алла Тааланын мээримдүүлүгүнө, Алла Тааланын сага жаадыра турган рызктын молчулугуна, кеңчилигине, сенин бул дүйнөдө бактылуулугуңа, акыретте да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кошуна болууңа чоң бир эшик болуп эсептелет. Кимдин колунда бул эшик бар болсо, ачсын эшикти. Кимдин колунда бул эшик кеткен болсо, Кудай Таалага жалынсын, тооба кылсын, кылган жамандыктарына Алладан сурасын, ата эненин даражасын бейиште бийик кылсын. Ата энеси үчүн бул дүйнөдө тирүүлөй кайсы амалдарды кыла турган болсо, ата эне болбосо дагы ошол амалдарды кылсын. Алардын атынан көп-көп садака берсин. Аларга көбүрөөк дуа, истигфар кылсын. Алардын достор менен мамилени бекемдесин, туугандар менен мамилени бекемдесин. Жана өзүн эч качан ата эненин алдында бийик сезбесин.